Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарды көргөзүп беремин. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кечкисин өйдөрөөк болуп атат, туугандар, рубль боюнча. Себеби Орусияда доллар бир аз түшүп калды. Анда эмесе кеттик, чогуу көрмөкчүбүз. Бул обменкада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,078, тенге 0,166. Инвест акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100,7, рубль 1,079, тенге 0,166, 1,08 тыйын болоюн деп калыптыр кечкисин. Мына, достор, рубль өйдө экен, банктарда бүгүн 1,08 болду түштөн кийин. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100,7, тенге 0,15 тыйын. Рубльдин сатылышы 1,10 тыйын. Банктарда 1,08 тыйын, туугандар, обменкага караганда өйдөрөөк болуп жатат. Ар дайымдагыдай эле Манистримде доллар 87 сом 40 тыйын, рубль ушул жерде 1,08 тыйын. Мына, эң өйдө Манистрим алып жатат, достор. Ишенбесеңиздер, мына биякты көрүңүздөр. 1,078 бул жагында. А бул жагында 1,08 тыйындан алып, 1,09 тыйындан сатып атат рубльди. Фунт 113 сом. Өзгөрүүлөр болуп турса, биз сөзсүз түрдө көргөзүп беребиз дегенбиз. Мынакей, келдик. Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен. Постон доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100,4, рубль 1,078, тенге 0,16,5 тыйын, юань 12 сом 20 тыйын, түрк лирасы 1,90. Сириус доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100,5, рубль 1,08 тыйын, тенге 0,16,5 тыйын. Мынакей, эң жогору, туугандар, рубль боюнча 1,08 тыйын болду. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп беребиз. Каналга катталганды унутпаңыздар. Анан бир тууган сурап жатат, түнү күнү иштейби деп. Иштейт кээ бир обменкалар түнү күнү, туугандар. Бул Гранд Кеш: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100,7, рубль 1,08 тыйын.